Азыр, балдар, бизде ушул карликовый бактар аябай көбөйүп атат да. Муну интенсивный сад деп коет, интенсивный бак деп коет. Булардын отургузуу схемасы, балдар, 3:1 эгилет же болбосо 3:0,80 эгилет. Катардагы катар аралыгы 3, катардагы аралыгы 1 же болбосо 80 сантиметр. 1 гектарда, балдар, эгерде беркинде бийик өсүүчү 300дөн 300, 300, 301ге чейин болсо, а бул схема менен 1 гектарда канча дедик? 3000ден 3300 түпкө чейин барат. Негизинен булардын өзгөчөлүгү тамырында, балдар, тамыры. Булар М9 деген тамыр колдонгон алмалар, булар Польшадан келген. Азыр ушул жерде силерге кандай кылып кесүү керек, ошол жөнүндө айтып үйрөтөбүз. Анан, балдар, муну карагыла. Кесерден мурун могу көчөттөрдү карагыла. Могул көчөттөр, балдар, мына буланган жерин билесиңер да. Мына корневая шейка деп коет. Бул жерге тийбеш керек, балдар. Жерден 4 эле же болбосо 10 сантиметр көтөрүлүп туруш керек. Эгерде бул жерге тийип калса, мындан мына сорт, үстү сорт, алды самыр, балдар, алды М9, үстү сорт, мынакы үстү Айдарат. Эми мындан кайтар тамыр чыгат дагы, балдар, тамыр чыгып туруп, бул уже бийик өсүүчүгө айланып кетет, балдар. Бийик өсүүгө айланып кетет да, дарак бийик болуп өсүп кетет. Ошон үчүн сөзсүз түрдө бул жер ачык туруш керек. Андан ары эми мына кескенге өтөйүн, балдар. Могул баш жактан эле баштай берели. Так, мына, балдар, мынау бакты баштайлы. Негизинен мынау бутак, балдар, көрдүңөрбү? Мына мөмө берүүчү бутактарды көрдүңөрбү? Мына мынау мөмө, мынау мөмө, балдар, көрдүңөрбү? Бул мөмө бутак, бул мөмө бутак, балдар. Мына могуларды көрдүңбү? 2 жылдык бутактар. Алманын бутактарында негизинен 2 жылдык бутактарда, балдар, мөмө берүүчү мүчөлөр пайда болот, көрдүңөрбү могуларды? Мына ошон үчүн ушуларды кесүүдө этияттап караш керек, балдар. Эми мына жерден, балдар, алганда 60 сантиметрге чейин, мына карагыла, 3 карыш болот да: бир, эки, үч. 60 сантиметрге чейин эч кандай бутак болбош керек. Себеби дегенде, бул жерден техника өтөт, балдар, техника өтөт, жерди жумшартат. Андан кийин чөп, могу ото чөптөргө каршы гербицид чыгат. Ошол мезгилде бутактарга тийип калбаш керек. Бутакка, жалбыракка тийип калса, анда дарак эмне болот? Куурап калышы мүмкүн же болбосо бу жерге алган түшүм уулуу зат менен булганып калышы мүмкүн. Ошон үчүн жерден баардык бийиктиги 60 сантиметрге чейин көтөрүш керек. Эми бутакты карайбыз, балдар. Бул буга чейин уже кесилген. Мында мурунку дагы немелер бар, тартылган видеолор бар, кийин силерге беребиз ал жөнүндө. Эми карап турсаңар, балдар, бул жерде бутактар, балдар, 3 жылдыктар 30%, 2 жылдыктар 30%, 1 жылдыктар, балдар, 30% ушундай. Анан калганы дагы бир 10-15% дагы жаңы өсүп аткан бутактар болуп, ушундай жайгаш керек, балдар, ушул жерде жайгаш. Себеби дегенде, бул жаңыланып, бутактар жаңыланып туруш керек. 1 жылдык бутактарда, балдар, эң жакшы түшүм 1 жылдык бутактарда алат. Ошон үчүн 1 жылдык бутактардын канчалык көбүрөөк болушун арасында, көрдүңөрбү? Мыналарды канчалык көбүрөөк болсо, ошончолук түшүм жакшы болот, ошончолук түшүмдүн стандарты дагы жакшы болот. Эми муну карагыла, балдар. Негизинен муну кесүүдө уже былтырлары кесилген мынау бутак, балдар, бул 1 жылдык, балдар. Мына 1 жылдык, 1 жылда карагыла, мына 1 жылда мындан нерге чейин бир өскөн, балдар, августка чейин, көрдүңөрбү? Андан кийин бул жак өскөн. Негизи, балдар, июндун 10унда мынау бутак өсө баштаганда, ушунун башын кесип койсоңор, могул июндун башында примерно ушундай болмок. Бул токтомок дагы, бул жака мөмө мүчө закладка болмок. Ошон үчүн сөзсүз түрдө июндагы обрезканы, летний обрезка дейт, ошону колдонуш керек, балдар. Эми азыр бул кетип атыптыр, балдар. Муну бир аз кыскартып коебуз, кыскартып, мына кыскартып. Себеби дегенде, бул жерде пространство бар. Муну бул сыртка кетип атыптыр, балдар, муну деле кыскартып коебуз бир аз. Бул ичиндеги бутактарды, балдар, эгерде тоскоол берсе, алабыз, тоскоол берсе, албайбыз. Бул андай тоскоол берген жок, мына башында мөмө бар экен, алмалат ылдыйга ийилип калат. Эми бул жерди карагыла. Бул жерде дагы мына түшүм, балдар, түшүм бар экен, бирок мынау кайчылашып калыптыр, балдар. Муну түгүнөн албайбыз, балдар. Көбүнчө ушу түгүнөн алганга элдер кызыгышат. Ушул жерденчи алып салсак болду, тосулат. Жок, лучше могул жерде, балдар, алма пайда болсун. Ал үчүн муну мындайраак кыскартып койсок, бул жерден эмдиги жылы кайтарадан мөмө бүчүлөр пайда болот дагы, мөмө алат, балдар. Мынакей, көп жерде көрсөңөр, балдар, могулордун баары шыпшап сыртка чыгарып салышат, а биз шыпшабай ушул жерден ар бир могу немеден, бөлүктөн ушул жерге түшүм жайгаштырганга аракет кылабыз. Андан кийин бул бутак, балдар, бул бутак да өтө эле узарып кетип атыптыр. Муну да бир аз кыскартып коебуз. Бул болду. Моундай жаш бутактарга тийбейбиз, балдар. Булардын баардыгы түшүм, көрдүңөрбү? Мындай карасаңар, мына көрүп атасыңар, түшүм. Мунунун башында түшүм экен. Мына бутак, балдар, бир аз өтө жооноюп кетиптир, бирок ушуну кайтарадан өтө ылдый эмес, балдар. Бир аз мындайраак кесели, мындан келиш керек. Муну экөөнүн ортосу 1 метр болгондо, жарым метрге чейин чыгыш керек. Ошон үчүн мунун үстүн токтотойлу, балдар, мындайраак кылып, бирине бири. Мына муну алабыз, булардын башы могу өздөрү повреждение болуп калыптыр. Муну алып, кээде мына параллельный болуп калат, балдар. Параллельный болуп, бирин бири басып кала турган болсо, анда аны да караш керек, балдар. Параллельный өтө болуп калат экен, бир аз мындай алып коебуз. Эми ушул тараптан карап кете берейин. Мына бул кетип атат, балдар. Мына 2 жылдык бутак, бул 1 жылдык. 1 жылдыкты бир аз кыскартып коебуз мындай эле. Муну дагы бир аз, мунун башында мөмө бар экен, кыскартпайбыз, балдар, турат, турат. Андан кийин эми мына жерде бутактар, балдар, карагыла. Мына бул бутак үстүнөн, балдар, тоскоол болуп туруп, ичине кетип атат. Муну сразу эле алып салсак болот эле. Бул бутак сыртка кетип атат, муну бир аз. Башында мөмөсү бар экен го. Башында мөмөсү бар экен, бирок Узун болуп кетет агы. Узун болуп кетет. Ошон үчүн бир аз кыскартып кое берели, балдар, пока. Эме болду, мынакей. Мына жерде да бар экен, балдар, булар кала берсин. Так, мынау бутак, бул да тике кетип атты, бирок башында мөмө бар экен, балдар, тура берсин. Бул мынау менен неме болуп кетти, муну бир аз кыскартабыз, балдар. Мынакей, бул болду, бул болду. Эми могул жерди карайлы, балдар. Могул жерде, балдар, мынау центральный проводник. Бул 3 метрге чейин чыгарабыз, балдар, жогоруга. Ошон үчүн бирөөнү постоянно центральный алып кетебиз. Кайсында калтырайлы? Ортосунда. Муну калтырайлыбы? Анда муну, балдар, түбүнөн албайбыз, балдар, мындайраак алабыз, мындайраак. Себеби дегенде, мына жерде эмне болот? Мөмө пайда болот да, бутак пайда болот да, 1 жылдык бутак чыгат, ошондон анан мөмө пайда болот. Бул да кетип атыптыр, балдар. Муну бир аз мындай алып койсок болот. Мынакей. Эми, балдар, мындай азыр могул жер калып калды. Могул жерде карагыла, бул жерде жышыраак, балдар. Мынау бутак буга мешает этет, балдар. Муну алып туруп эле, муну кара, бул жака кетсин. Бул бутак калат, мунун учун дагы бир аз мындайраак кылабыз. Бул кетти. Так, могул жерден, балдар, бул жаңы бутак экен, бул пока кала берет, балдар. Бул кала берет, центральный кетип атат. Так, бул да тике кетип атыптыр, балдар. Бул тикени бир аз кыскартып коелу, бир аз кыскартайлы бул жактан. Мынаны карагыла, балдар. Могул жерден айтайын дегеним, мынунду мына башында мөмө экен, мөмө үчүр экен. Бул, балдар, мөмө алат, мөмө алат дагы токтоп калат. Ошон үчүн муну алып салыш керек, алып салыш керек. Албасаңар, анда өспөй калат дагы, силер дальше бутакты өстүрө албай каласыңар. Эгерде могу ылдый жактарыңызда мөмө бутак болуп калса, балдар, гүл болуп калса, аларды алып салыш керек. Себеби дегенде, биз центральный ды дагы жогоруга чыгарабыз. Андан кийин мына бутактар, балдар, бул бутакта дагы мөмөлөр бар экен. Муну бир аз калтырайлы, муну бир аз кыскартып коелу, өтө эле. Бирок башында мөмө бар экен, балдар. Бар экен мунусунда да. Кызарып кетет. Кызарып кетет. Бул калды. Мына жагында, бул жагында да мыналар бар экен. Мынуну бир эмеден, 1 жылдыктан алып туруп кыскартып. Монда мөмө бар экен, балдар. Эмне кылайлы, алайлыбы, калтырайлыбы? Кийинкерээк алсак эле болот. Кандай, калтырып коелу, балдар. Мына бир аз кайчы ашып калат экен, эчтеке болбойт кийин. Бул мөмө алганда ылдыйга ийилип калат. Монда бир бутак калыптыр. Бул мынау менен неме болот, балдар, муну? Ылдый болот да. Бирок неме болот экен, бирок алайлы, балдар. Алайлы. Болду, болду, балдар. Бияктан көп тийбеш керек, балдар, көрдүңөрбү? Кээ бирлери, балдар, арасында бутактарды алыш керек деп, кээ бирлери баягы даже чоң алмаларды дагы үстүнө чыкканга неме болуп калат деп ала берет. Ошон үчүн албагыла, балдар, макулбу? Тиги бакта да көрдүңөр, кандай алып кетиш керек экенин. Мына ушундай бойдон калат. Эми муну, балдар, кийинки, карагыла. Бул жерде карагыла, балдар, мөмө бир аз азыраак экен, балдар. Биз былтыр буга башкача обрезка бергенбиз, балдар, көбүрөөк кескенбиз. Ошон үчүн бул жерде мына мынау бутакта бар экен, мынау бутакта жок. Моунда бар экен, көрдүңөрбү? Моунда аз эле экен, бул жагында жок, балдар, көрдүңөрбү? Ошон үчүн азыраак экен. Бул жерди дагы кескенге азыр неме кылайлы. Ушул эмне экен, ылдый болуп калыптырбы? Муну алып салайлы анда, муну алып салайлы. Так, мынау бутак ылдыйга кетип атыптыр, балдар. Муну эмне кылайлы? Ылдыйга кеткенин алып салайлы. Муну деле алып салайлы, тоскоол болот. Так, мынау бутакты, балдар, бул бутак өтө эле узарып кетти, балдар. Ошон үчүн бир аз кыскартып кое берели, эме болбой. Так, андан кийин бул жерди карайлы. Мынау бутакты кандай кылсак? Мынау үстүндө экен, бул муну басат экен, балдар. Мынау бутакка калтырып коелубу? Бул бутакка мындай алып туруп. Муну алып салабыз, мунун учунда алма бар экен, калтырып коебуз. Эми муну карагыла. Андан кийин бул, балдар. Кыскартабыз. Мында да түшүм бар экен. Ийилеби же калтырайлы, балдар? Бирок мынау кара, неме болуп калат экен, кыскартайлы, балдар. Бирине бири сайышып калат. Могуну көрдүңөрбү, балдар? Былтыр биз алганбыз могу үстүнөн, көрдүңөрбү, кыскартып туруп. Азыр быйыл аны неме болбой атабыз азыр. Мына жаңы бутактар чыккан, көрдүңөрбү? Мурун, балдар, түгүнөн алсак, азыр бир 3 сантиметр кылып алабыз. Ошондо уктап жаткан жерден эки учур чыккан, үстүнөн да бирөө чыгып калган. Бирок бул бутактар ийилип калыптыр, пока тура берсин, өмүр берет экен. Мына бутактар ала, балдар. Узунун алабыз. Так, узунун кайсыны? Ортоңку. Так, ортоңкуну алайлыбы? Бул жака тиет экен, бул жака тиет экен. Так. Агай, аны албай же будан алганда кыскартып. Мында да алма бар экен, көрдүңбү? Баарында алма бар экен, балдар, башында. Бир аз кыскартып көрөлү анда, кыскартып көрөлү. Мына бутактар алчы, балдар, мына бутак бир аз тоскоол болгон турат. Мына эмнеге тоскоол болуп? Мына үстүндөгү, моуну алып салайлы мындай, боковой калган. Боковой кетсин. Мына бутактар ала, муну бир аз кыскартып коелу, мына менен неме болот экен. Так, мына эле экөө параллельный болуп калыптыр, балдар. Мунун бирөөнү ылдыйкысын алып коюп үстүгө кеткен. Бир аз кыскартып коелу бирөөсүн, мына жерде, мындай кыскартып коелу, а мунусун мөмө бар экен, тура берсин. Так, бул жак бетинде мынау эмне экен? Так, узун болуп кеткен, бир аз кыскартып коелу муну. Болбосун. Так, бул бутактар мөмөлөр бар экен, мөмө кала берсин, балдар. Мына бул бутакчы. Так. Болобу, балдар? Болот, мунунда да бар экен, балдар, бутак бирин бири басат экен, Муну бир аз кыскартып коелу. Айтсы? Эми үстүнө, балдар, эми үстүнө чыгабыз. Мунуну бир аз кыскартып коебуз, балдар, бирок мөмөсү бар экен. Мөмөсү бар экен, пока тура берсин. Так, мунуну бир аз кыскартайлы. Так, эми мына жерде. Үстүңкүлөрдү, агай, жана. Мына, балдар, көрдүңөрбү? Мына 2 жылдыкты кескенде үчөө чыгып кеткен, көрдүңөрбү? Мына 2 жылдык бутак, көрдүңөрбү? Эми бул жерди эмне кылабыз? Эки четин кыскартып. Бирөөнү кыскартабыз, Болобу ушунча? Болот. Наркыны? Мында кыскартайлы, Болот. Так, үстүнүкүсүн өтө кетип калыптыр, балдар, мына жактан. Мына туруп. Мынакей. Болду. Анан, балдар, кескенде биз мурун окутканбыз, туура кескиле, анан бүчүргө карагыла деп көп окута бергенбиз. Мында, балдар, промышленный плантация болот да. Аны көп карай бербеш керек, аңдыпчы. Сразу кесип кете бериш керек. Кесип кете бересиң, кийин көк таш менен оборот кыласың. Көк таштын 1 же 2% көк ташты аласыңар да, ошонун негизинде оборот кыласыңар. Но раналардын баардыгы. Бирок кесип бүткөндөн кийин сразу оборот кылыш керек. Так, бул кетти. Сагын эми келсин.